Азыр, бир мүнөт. Бул сөз баарыбызга тааныш болсо керек. Бул биздин турмуштун бир гана мүнөтү. Бул анча чоң эмес убакытта биз анчалык деле маанилүү эмес аракеттерди жасай алабыз. Мисалы, төшөктү жыюу же тишти тазалоо. Бирок ушул кыска убакыттын ичинде же мындайча айтканда, 60 секундтун убагында дүйнөдө эмнелер гана болуп кетет, билесизби? Анда эмесе кеттик. Бул убакта биздин планетада 107 адам өлүп жана 250 бала төрөлөт. Алардын жарымы бул дүйнөгө ачкачылыкта жана жакырчылыкта келишет. 250дүн 15инде тубаса четтөөлөр болот. Ниагара шаркыратмасы бир мүнөт ичинде өзүнөн 31 600 тонна сууну өткөрөт. Ал эми дүйнөдөгү эң суусу көп өзөн Амазонка минута сайын Атлантикалык океанга 105 миллиард литр суу куят. Ал эми 960 миллион тонна суу ар бир 60 секундада жер бетинен бууланат. Мүнөт сайын тропикалык токойлордо 2040 бак дарактар кыйылат. 2 468 177 килограмм калдыктар жана таштандылар пайда болот. Ал эми биздин планетанын атмосферасы 6 206 232 килограмм күйүүчү май материалдары күйгөндөн кийин көмүр кычкыл газы чыгарылат. Ар бир 60 секундада адамзат 10 миллион чылым тартып бүтүрөт. Ал эми тамеки тартуудан жети адам мүнөт сайын көз жумат.